Айтты дейт: «Мен пендемин, мен жөн жакшы күмөнүндөмүн», — дейт. Эгер Кудай таала, Кудай мага ушундай берет деп жакшы күмөн кылса, мен жакшы күмөнүндөй болом. Эгерде мен жөнүндө, Кудай таалам жөнүндө пендем жаман күмөн кылып, мага бербей атса, бербей эле коем дейт. Демек, силердин Кудайга болгон кандай оюңар, күмөнүңөр болсо, мен ошондой болуп берем дейт. Бирок Кудай бербей атса, Кудай мага бербейм, анткени мен жөнүндө жакшы күмөн кылбады дейт. Бирок Кудайым берет, Кудайым көрүп турат, Кудайым билип турат, мага ден соолук берет, үй бүлөмө ден соолук берет, бала чакама ыйман берет, элге тынччылык берет деп жакшы күмөн кылып дуба кылсаң, ошону кабыл кылам дейт. Айтат дейт: «Мен пенде мени зикир кылса, аны менен бирге болом», — дейт. Кудай таалам айтат: «Пенде мени зикир кылып эстесе, мен аны менен бирге болом. Эгерде мени ичинен жашырып эстесе, мен дагы жашыруун бирге болом», — дейт. «Мен аны өзүмчө гана мактап айтып коем», — дейт. «Эгерде мени көпчүлүк адамдын астында зикир кылып айтса, мен дагы аны алардан жакшыраак болгон периштелердин жамаатында мактап айтам», — дейт.